Ассалому алейкум, жалпы кадырман кыргызстандыктар, Ылдам кабар каналынын катталуучулары, жалпы көрүүчүлөрү, кандайсыздар? Бүгүн мен Ош шаарындагы Зайнабидин районунун мына ушул Масалиева 21Б дарегине келдим. Бул жерде жаңы ачылган, мына ушундай аксессуар саткан, телефондорду, андан тышкары компьютерлер саткан жаңы магазин ачылыптыр. Магазиндин ээси. Ассалому алейкум, кандайсыз, жакшысызбы, ден соолук жакшыбы, иштер болуп атабы? Магазиндин ээси бул жерде. Атыңыз ким, ака? Жумадыл. Жумадыл агабыз мына ушул магазинди ачып, азыркы тапта кардарлар менен иштешип жаткан мезгил экен. Бир катардан мына ушул магазинди тартууга келдик. Магазин ачылганына канча болду, ака? 3 айдын тегереги болуп калды. 3 айдын тегереги, а? Ооба. Клиенттер кандай, жакшыбы? Жакшы, кудайга шүгүр. Эл менен иштешип атасыздар? Ооба, иштеп атабыз. Жакшы. Товарлар көп экен, ака, бул жерде, а? Ооба, колдон келишинче могу шаарга оригинал нерселерди алып келип атабыз. Жакшы. Көрсөңүздөр болот. Мына, туугандар, көрдүңүздөрбү? Телефондон баштап бул жерде ноутбук, компьютер, андан тышкары телевизорлорго чейин бар жогун толтуруптур. Мына ушул жерден бар жогун тапсаңыздар дагы болот экен. Аксессуар, андан тышкары майда чүйдө бар жогун табат экенбиз. Эми бул жерде кандай болот, ака, бөлүп төлөө маселеси бар да азыр, э? Ооба, через Жакшы. М банк менен рассрочка. М банк. 21 жаштан жогору, 24 жаштан жогору, без первоначальный взнос, только паспорт менен алса болот да. Паспорт менен, э? Телефондорго дагы, мына, туугандар, телефондордун дагы түрлөрү бар экен. Булар бэушный би? Бэушный бар, Э? жаңылары бар, мына 15тер бар. 15тер. Ошко жаңы келип атат мына Google Pixelдерчи. Google Pixel. Ооба, бизде анча эме билбейт көбүчү. Азыр популярный болуп атат. Эми көбөйүп келатат тең, э? Жакшы. 15, 14 бар. Жакшы, туугандар, көрдүңүздөр. Бул жактан карасам, бул жакта сиздер жакшы көргөн наушниктер, андан тышкары телефондордун стеклолору, бул жакта кошумча дагы микрофондордон бери бар жогу бар экен, стабилизатор, бар жогун тапсаңыздар болот экен. Эми бааларын бир катардан айтпай эле коелу, э? Ооба. Ушул жерге келип, сиз менен баалашып. Ооба. Бирок базар баасы арзан экен сиздерде. Арзан, арзан, ооба. Арзаныраак кыйла эле, э? Ооба. Жакшы. Инстаграм баракчасындагы мен жарыялап коем, туугандар. Клиенттер көрүп атат экен да бул жерде. Ооба. Чехолдор канча сомдон башталат, ака? Чехолдор бизде 100 сомдон баштап кете берет. Кымбаттап кете берет калган, э? Эң кымбаты бизде 1500 сом. Эң кымбаты потологу. Ооба. 1500. Андан тышкары сааттар, айымдар үчүн, апалар үчүн фендер дагы, микрофондор, ал жерде көп нерселер баары ушул жерде бар экен. Так. Камералар үйгө. А, булар камераларбы? Ооба, булар. Так. Ушул камера 9000 сом мисалы. Мына бир коробкасыбы? Баардыгы бар. Апарып эле коюп иштесе болот. 1 терабайт жесткий дисктер мененчи. Жакшы. Бул канча эмеге чейин Бир мындай? айга чейин тартат. Өзү автоматически өчүрүп, жандырып иштете берет. Если монитор менен алам десе, мониторлор да бар бизде. Коюп бересиздер аны дагы. Бир видеону бир айга чейин кармап турат экен, андан кийин өчүрүп кете берет экен да. Жакшы. Өзүнүн записи бир ай да. Жакшы. Буну апарып коюп беришип, коюп бериши менен канча болот мисалы? Жок, өздөрү коюп алышат, бул аябай оңой. Оңой элеби? Бар жогу даяр да. Переходниктер эч нерсе кылбайт. Жөн сайып сайып коет, биз видеодон бошотуп беребиз. Жакшы. Өтө сонун. Бул жака өтөйлү. Ооба. Келиң, ака, ноутбуктардын бааларын бир арзанынан баштап кымбатына чейин айтайлы. Жаңылары 22 000 сомдон башталат арзаны. Бизде кымбаты кете берет. Кымбаты кете берет. 22 000ден башталат. Ооба. Жакшы. Бэушныйлар да бар, 10 000 сомдон башталат. Бардыгы эле фирмалардыкы бар да, ака, бул жерде? Алганыкы бар, жок болсо заказ менен да алдырып беребиз. Жакшы. Эгер бузулуп калса, ушундай мониторлор же ноут бузулган ноутбуктар болсо, Ремонт да кыла беребиз. Ремонт да кыла бересиз, ака? Ремонт. Чыңгыз ака өзү бул жерде кызматтасыз өзүңүз. Жакшы. Ремонттабыз постоянно. Жакшы. Мониторлор дагы бар экен. Игровой чоң мониторлор бар, кичинекей бар. Көрдүңүздөр, туугандар, азыр булар өчүк турат. Жандырып көрсөтсөңүздөр, келип карап, жандырып, нарак биран текшерип көрсөңүздөр дагы жандырып бир сизде көрсөтүп берет агабыз. Так. Монтажга азыркы тапта мына IT тармагы өнүктү. Аларга да ноутбуктар бар да? Бар, бизде. Игровой бар жок, Бардык жагы э? бар. Монтаж. Офисный, домашний, монтажный, игровой бардык ноутбуктар бар. Жакшы. Бул жагы аксессуарлар экен, а? Компьютерге тиешелүү. Жакшы. Жакшы мына. Кийинки бул компьютерлериңиз канчадан, ака? Компьютерлер 25 000 сомдон башталат. А? Кете берет акчасы 200 000ге чейин, 300 000ге чейин бар. Өтө күчтүү алабыз бизде. Кураштырып бере бересиздер да? Чогултуп, сборка кылып беребиз. Жакшы. Өздөрү каалагандай характеристикада. Жакшы. А мыналар игровой окшойт бул, а? Булар игровой, ошо монтажга. Монтажга, игровой мына. Каалаган түрүн ушул жерден алсаңыздар болот экен. Бул жерде түрпүчтүк да бар экен, мынау өтө сонун. Бунун акчасы канча, мынанысынын? Ушу комплектиси. Комплект. 90 000 сом турат. 90 000 сом. Күчтүү да бул, а? Күчтүү. Оперативкалар, а? Оперативкасы 32 гигабайт. 32. i5, 12-поколение. Жакшы. Видео картасы 3770 RTX. Өтө сонун. Мен бул жака номурларын, Чыңгыз агабыздын, ушул жерде ишкананын номурларын жарыялап коем инстаграм баракчаларыңыздар. Бир эле бака, Чыңгызга? Эки бөлөк. Эки бөлөк. Келе берсе, ошо. Жазып коебуз, а? Ошого келип байланышып, номурларын жазып, келип алсаңыздар да болот. Бул канча, бул игровой эмне эле бул? Бул игровой руль деп коет. Жаңы машина айдап үйрөнгөндөргө да болот, ойносо да болот жаш балдаргачы. А, баягы автошколаларга койсо. Автошколага да болот. Үйрөткөндөргө, э? Механикада, автоматта кылайын. Канча, 500 түп экен бул? 600 скорость. 600 скорость экен, а? Жакшы. Бул жагына монитор коюп бересиз? Бул компьютерге игровой приставка, PlayStation'дерге, Xbox'ка уласа болот. Өтө сонун, көрдүңүздөр, жакшы экен. Телевизорлорго бир келеличи, ака. Бул эң чоң окшойт бүгүнкү мына магазиндеги, а? Канчадан, канча сом бунуңуз? Бул 49 500 сом. 49 500. 65 дюйм размери. Оригинал телевизорлор булар, китайский эмес. Подарок. Кайсы мамлекеттен? Бул өзү Кытайдын эң фирменный оригиналы. Жакшы. 3 жыл чыгарган. гарантия, кепилдик берилет 3 жылга. Жакшы, 3 жыл кепилдиги менен экен, туугандар. Бул жагы мына ушундай кичинелип кете берет. Эң кичинекейи бул 18 000 сомдон башталат экен. Бул жагы 20 000, 35 000, 33 000, дагы бул жагы 35 000 болуп, ушинтип кете берет экен кымбаттап, туугандар. Андан тышкары PlayStationдер да бар экен. Игровой приставкалар бар. Канча буларыңыз, бештер? Бештер 47 000 сом. 47 000. Жаңысы. Жакшы, 47 000, жапжаңы, туугандар. PlayStation директ, джойстиктери, Төрт. аксессуарлар да бар, диски оюндары. Бар жогун тапса болот экен да бул жерден, бул магазинден, а? Мына, туугандар, андан тышкары майда чүйдө бул жерде азыр штативдер, ноутбуктан бул жакта да көбү турат. Баарын ушул магазинден келип таба аласыздар. Андан тышкары ким компьютерлерине колонка издей турган болсо, мына ушул колонкаларды дагы көрө берсеңиздер болот. Колонкалар канчадан башталат негизи, эң арзан? Эң арзаны 400 сомдон башталып, 15 000, 20 000ге чейин бар. 15 000, 20 000. Фирмасына, күчүнө карап, звук чыгышына, ваттына карап кете берет. Жакшы, өтө сонун. Туугандар, көрдүңүздөр, магазинде мен бир катардан тааныштырып чыктым. Анан бул жерде дагы мына ушундай лампалар бар экен штативдери менен. Магазиндин ичи мына ушундай, туугандар. Жаңы ачылды, 3 ай болуптур. Келип ушул жерден соода кылып, базардан арзан экен. Кыйла дүкөндөн мен келип да бир сыйра салыштырып көрдүм. Ушул жерден келип алсаңыздар болот, бар жогун табасыздар. Жок.